Алейкум, достор! Сиздер менен сиздер кайрадан эмес эми, биринчи жолу Кайрат KG каналындасыздар, достор. А менин атым болсо Кайрат, достор. Бүгүн, достор, мен ар кайсы оюндарды, мындайча айтканда, ассорти кылып тартам. Достор, бүгүн 2020-жылы жаңы версия чыкты Майнкрафттачы. Анан жаңы версия чыкты. Ал версия болсо 1.14.2.51. Ошол версиядан, достор, мен башында билбей калдым да, түшүнбөй калдым, кантип эме жанагы жительдер, мындай эме, деревня жок болуп кетти депчи. Анан ошого таң калдым да менчи аябай. Анан ошону изилдеп, иш кылса, ар кандай бир нерселерди кылып атып, иш кылса, бир деревня таптым да, азыр көрсөтөм. Мынакей, достор, башында играть басасыздар. Бул менин мурунку мирим, создать новый. Анан, достор, башында творческий эле кылып алганыңар жакшы го дейм, анткени андан кийин game over деп жазып туруп, game mode off деп жазып туруп, короче, эме кылып аласыздар же болбосо настройкадан эле эме кылып аласыздар. Достор, ключ генерацияга англисче эле, кадимкидей эле next деп жазабыз, next. Бирок көпчүлүктүкү next деп жазса чыкпай койгон, меникинен да чыкпай койгон да. Анан, достор, мынакей, киребиз. Бул Майнкрафтта житель пытель баары башкача да. Мынакей, достор, силерге учуп көрсөтөйүнчү. Мынакей, баягы жактарда, короче, жительдер бар болчу. Алар каяка кетти деп көбүбүз эле таң калсак керек. Мен деле жаңы неметкенде ушул жака аябай таң калдым да, эмнеге, кантип эле ушинтип жок болуп кетти депчи. Билбейм эми, Кыргызстанда көп эле кишилер ойнойт болуш керек Майнкрафт. Анан, достор, мына мондайраак барасыздар, тетиги жактан жаралабыз да, мондайраак барып, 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 мындай келесиздер. Келсеңер эле, мынакей, могу жакта бир крыша көрүнөт да. Мынакей, достор, мына жительдер, мына мынакей, достор. Эми силер каалагандай, мына мондай да бир, короче, жительдерди коргогон неме пайда болуптур. Экөөбүз кээде эме выживание болуп киргенде тиктешмей ойнойбуз. Бала чыга албай атыптыр, жардам берип коелукпу? Ой, болду. Ошо, достор, булар дегенчи вообще мындай мурдакыдай неме кылышпайт да, вообще мындай картошка партошка өстүрүшпөйт, какой то тыкваларды өстүрүшөт да. Мына болгон эле жерде тыква, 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 мына бүт эле тыква да, достор. Анан бул мурдакыдай эмес да. Мисалы, ар бир үйгө кирсең, мисалы, ар бир үйдө ар кандай шмоттор бар да. Мисалы, могу үйдө мындай, могу эмне экенин билбейм. Мынакей, достор, мына мондай сундуктар бар. Ачсаңар, компас, баксак, бүт. Иш кылса, мен бир үйдөн ушундай кылгам да. Ой, бир үйдөн, короче, ушундай алмаз, изумруд таап алгам да. Кайсы үйдөн экенин точносын унутуп калдым, достор. Короче, мына могу мен кирген, жаңы элеки мен кирген моундайчы, моундай этаждын бирөөндө да же моундабы? Жок, биз могуга жаңы эле кирдик, жаңы эле кирип турбуз. Анда моунда болуш керек, походу. Эмне кармап алдым дейм да эми, колума чичиркин. Ыргытып салабыз, бизге кереги жок. Биякта болсо кылыч. Мынакей, достор, ушундай, если выживание болуп келсеңер, анда силерге кылыч пылыч алып алсаңар болот да. Бирок эми бирөөнүн оокатын уурдаган жаман го дейм. Андан көрө могу булочниктерди сындырып, могулардычы, могуларды сындырып, ой, кечирип койгула, анан оңдойм. Ушинтип сындырып, бирөөнүн оокатын талашып алган жаман го дейм. Алар деле ак эмгеги менен иштеп атат. Неизвестная карта дейт. Койчу, ай, чын элеби? Короче, ушундай да, достор. Мен ушуну кечке изилдедим да. Достор, мен толтура оюндар тартам. Если силерге оңой эле болсо, подписаться кнопкасын басып, эми оңой эле да, кантип эле оор болсун, кара жумуш кылбагандан кийин энди көрөсүңөр, лайк басасыңар дегендей. Достор, эмне жаап салдым? Эй, кир. Бирок, достор, ушул Майнкрафттынчы бир минусу бар экен да: эшиктин жанына келсеңиз, секирип эле, секирип эле жасар. Макул. Просто булар түшүнбөйт да эмне. Мына костер. Мышыктар мындай түшүнүксүз мышыктар экен да, баары тең элечи. Анан верстак бар экен. Могу Майнкрафтта тиги Майнкрафтка караганда могучу верстак адамдан чоң го дейм. Эми тиги верстак кичинекейирээк болчу болуш керек дейм да, билбейм эми. Достор, жакшы калгыла. Силер менен Кайрат KG каналым болду жана өзүм Кайрат болдум. Баарыңарга пока пока.